Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Бисмилля деп, бүгүн Бишкектен ушул кара бээ чыгып жатат. Ээсинен маалымат алып беребиз азыр. Полша бээ, э? Мынакей, эртеңки Орозо айт майрамыңыздар менен! Мына, орозонун бүгүн акыркы күнү, кармаган орозоңуздар кабыл болсун келаткан майрамыңар менен, туугандар. Ассалому алейкум, Чынарбек байке, жакыныраак келиңиз эми. Мен түшүрбөй. Бээни сатууга чыгардыңыз. О, акча керек. Породасы полша дедиңиз, э? О, Польша. Полша болгондо документ барбы, жокпу, кандай? Жок. Документи жок. О, эми көргөн билгендер сразу эле билинет да эми. Мынакей, полша бээ экен. Мына, ошондой токтотуңузчу. Машалла, мына кабакты көрүңүздөр, кулактарды, мынакей, мына кулактын чоңдуктарын, төш, омуроо. Мына, бээ болсо ушунчалык экен, мынакей, анча мынча атты жаңылтат экен, э, Чынарбек байке? Э, бул мингич дагы. А, мингиби? Ооба. Минги дейт. Мына, достор, көрүңүздөр. Жоош. Машалла. Анча мынча айгыр аттан жакшы озат бул. Канча жашта бээ? Бул 7 жаш болот болду. 7 жаш. Боозбу, кысырбы? Азыр ошо кызыр калып калыптыр да, былтыр бир атка бир эле күн койдум эле. Бир эле секиртип калпа жибердим эле. Мына, бээ Токтобой кысыр экен. Кулунун кысканып турбай койгон да. Бээ кысыр экен, туугандар, көрүңүздөр. Келечекте мына жакшы бээ алып, полша бээ, жакшы кулундарды, тайларды алам, келечеги бар десеңер, мынакей, мына азыр үйүргө да бээ издегендер, мына сезон келип, көрүңүздөр, полша бээ жакса, толук маалыматты Чынарбек байкеден чалып сурайсыңар, номерин коюп өтөм. Эми, Чынарбек байке, мунун баасына келсек, канчага коебуз эми? Азыр эми доллар жок эле, сомго 500 деп эме кылдым. 500 000? Ооба, 500 000. Кошуна өлкөлөрдөн сурап калса, эми доллар менен айтып коебуз. Эми чалышат да. Эми буйруса, сиз жетелеп коюңузчу бияка түз, ошондой жетелеп коюңуз. Баскандарын көрүңүздөр, мынакей. Түз жетелей бериңиз. Кайтарыңыз бери эми, мына, туугандар, көрүңүздөр. Мынакей. Биенин узундуктарын, мына. Менин көзүмө аттай эле көрүнүп атат, мынакей, өзүңүздөр да баалап көрүңүздөр. Мына, баасы болсо 500 000ге коюлду. Мына, соодалашуу жолу болобу? Болот, э. Доставкаларды уюштуруп бересиз. Ооба. Макул. Кечээ 3-4 күн болду колго кармаганыбызга. Жайып деле жүрдү кышы менен. Эртең менен кое беребиз. Жооштугу жоош. Сонун. Минги экен да, э? Ооба, минги. Мына, достор, толук маалыматты ушу Чынарбек байкеге чалып сурайсыңар. Бээге кимге кызык болсо, жакса чалып сураңыздар. Мына, чаткаяктарын көрүңүздөр, мына, талаада эле жүргөн дейт, 3-4 күн болду колго кармалганына дейт. Ушул жерде өзүбүздүн жаныбызда эле жүрөт. Адрес каер болуп калат? Маевка. Мына, Маевкадан мына чыгып жатат. АБСке жакын. Мынакей, чалып сураңыздар, достор.